Филармония директорлорду бир аз мактап коюш керектир. Анткени бүгүн мактасам, эртең жумушка келбей койсом да, мага уруксат береттир. Кыке, туруңуз. Директор болсоңуз, ну и что? Берегирээк чыгыңыз. Филармонияга барганда бийликтин баары сизде бар. А микрофонго келгенде бийликтин баары бизде бар. Байке, мен айткан сөздүн угасыз, жыл десем нары жыласыз, тур десем дагы турасыз. Анан филармонияга барганда мени урушуп эмне кыласыз? Жанатан бери көрдүңүз. Мына алайлыктар четинен келип эле жатышат. Аялдарынан бекитип берип эле жатышат. Чөнтөгүмө тырмалап салып кетип жатышат. Салымыш болуп кээ бирлер алып кетип жатышат. Унчук албай акындар калып кетип жатышат. О, тамада, тамада. Тамаданын жанында музыканты садага. Сиз дагы келгениңиз. Мына бул өзү Таластан. Жалан жакшы адамдар чыкчу эле негизи Талас тараптан. Бүт Таластын уят кылып бул чыга калды экен каяктан. Антсе да ушул байкенди аман кылсын жараткан. Мына мынча кыргызга кызмат кылып тик турган, эртеден бери иш кылган, салаттагы жебеген, тамактагы жебеген, чарчап калдым дебеген, чистый эмгек иштикиң, о, байке, 1000 сом ырым систики. Мен айткан сөзгө көнүңүз, жалаң жакшылыктарга келиңиз. Сиз да 70 жашка чыкканда ушинтип тойду бериңиз. Анан тоюңузга буйруса мен дагы төгүп барайын, жылдыздай күйүп жанайын. Сиз 70ке чыгып той берип пенсияга кеткенде филармонияда директорлук ордуңузду алайын. Кыргызбай байке барым деп 1000 сом берсем биякта, мага да 1000 сом берет окшойт деп күтүп атат биякта. Антсе да музыкасын чыгарып, музыкага сугарып, микрофонун иштетип, баарыңарды сүйлөтүп, керек болсоң ортодо кол тептирип, бийлетип, иш кылып аткан бу жерде атын айтсам силерге Таалай деген бир жигит талантын бүгүн билдирип, бүт кыргызды сүйдүрүп, чистый эмгек иштики, могул 500 сом ырым систики. Мына мунун алыңыз, чөнтөгүңүзгө салыңыз, пиваң ичип таштабай, үйдөгү бала чакага шоколад алып барыңыз. О, кошоюн чындап жамакка. Алгандан кийин 500 сом кеткизи келип, карачы, бурулуп атат саматта. О, байке, шеф алды, эгер 1000 сомду экөөбүз андан жогорураак алып койсок, эгердин анда болбой калат да. Баятан бери ырдаган, баардык элди сыйлаган, эл кол чапса жыргаган, алакан чаап жаткандардын алаң сайын ырырдап, тамадасын күттүрүп, кызыл тилин тыйбаган, чистый эмгек негизи, могул 500 сом ырым меники. Муну чөнтөгүмө салайын, бир айласын табайын, кичинекей кызым бар эле, памперс ала барайын. Анда эмесе кетейин, кош калгыдан алайын. Ынтымагыбыз бек болсун, ырыскыбыз көп болсун. Ынтымагыбыз бек болсо, алдыны көздөй жылабыз. Биримдигибиз бек болсо, бийикти көздөй чыгабыз. Ынтымагыбыз жок болсо, андан ыдырап барып тынабыз. Андан көрө келгиле, ынтымак жашоо курабыз. Кызыл тилдин барында кыйкырып турган чагында силердей кыргызга кызмат кылабыз. Бали, бали, мына аны турткуш үйүңүзгө кол чаап койгула. Мына кыргыздын мына учу кур эмес, учу. Мына алы сага чоң рахмат. Кетем да, айланайын тамада, урматым бергилчи садага, бир ырдап кетейин кайрылып, атайын келсең сага да. Тетиги Чүйдүн жеринен, борбору Бишкек айтылуу 7 огуз элинен, кең Таластын жерине келип турган убагың, маңдай териң аянбай төгүп турган убагың. Эми сага ак тилектин ыр менен айткан турамын. Таласта тамада деген толтура, тамада деген мол тура, бирок Бишкектен сени тандаган булардын ниети оң тура. Анткени Бишкектен бери карата Таласка курайын деп тамаша, атайын келип турасың жакшылыгына жанаша. Эмиң, айланайын урматым, жамандык деген болбосун, сени да Кудай колдосун. Кыргыздардын ушундай жакшылыгында кызмат кыл, жакшылыгында сайрап тур. Эми сага тилерим: далай акимдерди көргөнмүн, башкара албай калчу эле, пикетке чыкса көчөдө беш алты эле жаштарды. Ал эми тамадалар башкарат бир кафе толомастарды. Могу жерде бир да мас киши жок, жакшы адамдарды башкарды. Ушунча элдин ортосунда данакерликтин аткарды. Сенин да ишиңе каалайм ийгилик, эсен аман жүрө го, эл журттун баарын сүйдүрүп, көрө албаган душмандын ичин дайым күйдүрүп. Негизи катар турсаң аалыга аксакалдар олтурат, балким сөзүңдү угуп баалашат, бирок өзгөчө жаштар, сулуулар сенин бабочкаң деле карашат. Сеникиндей бабочка Том Жери экөө жарашат. Бабочкаңды көргөндө дагы келип баратат, комуз кылгынан ушинтип турмагым келип баратат. Бабочканы айтып ырдасаң, каткырып келип сүйлөнгөн сөзүңөн сенин айланам. Бишкектен келип той кылган өзүңдөн сенин айланам. Бул парик деген Мерседестин фарасынан оп окшош көзүңдөн сенин айланам. Акын деген уш экен, көргөнүн ырыкка сайраган. Эми, айланайын келгендер, баятан бери карата балага бата бергендер, баарыңарга рахмат. Кыргыздын болом туруп тулпары, анткени эч качан кой эчки серке боло албайт калыктай кара жоргонун тулпары. Антсе да мында келген соң, агайын элди көргөн соң, акын кылып Кудайым алп өнөрдү берген соң, ырдайын, чыңырдайын, эринип карап турбайын. Айланайын Карима, азыр мага кеп айтты, сен дагы мендей энеден туулгансың деп айтты. Ырас, ырас айттыңыз, жалган болсо неге айтты? Анан сизге айтайын ардактуу эне жөнүндө. Эне деген нерсени эч качан бүтпөйм өмүрдө. Азыр мен ырдап алайын, эже, салып туруңуз көңүлгө. Эне деген бул өзү баарынан ыйыктой зат экен. Энелердин элимде ар дайым болсун баш эсен. Алтыным десем жаңылам, бул алтын, бул темир зат экен. Алтындан артык эмесмин айдайың болгон апакем. Күмүшүм десем жаңылам, күмүш бул буюм зат экен. Күмүштөн артык күлгөнү күндөйүм болгон апакем. Апа деген бул өзү бал үчүн дайым таза экен. Балдарына жалынган ар бир сөзү бата экен. Дүйнөдө бир да баланын энесин оорубаса экен. Ошондой болгон буйрусаң энелерден деп билем. Өзүңүздү кыргызга жеңелерден деп билем. Балдарын салып үстүнө турмуштун деңизине чөкпөгөн сизди кемелерден деп билем. Андыктан минтип кадырлап, сизди көкөлөтүп, бийикке көтөрүп коюп көп жүрөм. Аялды сыйлай албаган ал эч убакта жарыбайт. Энелердин мээрими эмне оору болсо дарылайт. Энеси бар адамдар эч убакта ой карыбайт. Эми жаркылдап кыргыз ичинде бир кезде асыл асыл айымдардын элеси болуп жүрө кой. Калкылдап турмушка чөкпөгөн акындыктын үстүндө кемеси болуп жүрө кой. Жаныңда мендей аалынын жеңеси болуп жүрө кой. Калыктай улдуң өстүрүп, эрезеге жеткирип, казакта далай балдардын энеси болуп жүрө кой.